Элдик медиа, баарына сөз беребиз. Ооба, төлөйт да, акчаны сурайбыз. Акчаны сурайт, анан эже акчаны алат, а болгону биз столдордо арада отурабыз, а парта аз. Канча, айына канча сом бересиң же жылына канча сом бересиңер? 4 жылына 500 беребиз. Мектеп окуучусуна? Бир айга болсо 150 сом. Эмнеге бересиздер, эмнеге бересиңер? Аранда окуйбуз, бирок столовойго да. Мен окуганда ушул стол бар болчу. Мен окуганда. Күнү бүгүн. Анан ушинтип үч, күнүгө үч бала ушинтип отурасыңар, э? Азыр 21-. Капталына. Ошондо ай бул жана ата энелер келечек. Кээде келбей калат, анан мынаяктарга отурушат, көбү келбей калат. Ооба, ушундай болот. Кээде келбей калган кезде ушундай отурат. Келбей калса, балдар 100%. келе эле отурат. 100% мен ошол колдонот дегенде. Негизи толук келсе, үч бала ушинтип отуруп каласыңар, э, шетке. Мына мен ушул Азыркы учурда Военный Антоновка мектебинде төртүнчү класстын окуучулары кыргыз тил сабагын өтүп жатыптыр. Ошол эле учурда бир столдо, бир партада ушундай үчтөн бала отуруп сабак окушат. Албетте, бул мектептен парталар жетишпегендиги, ошондой эле 800 орундукка ылайыкталган мектепте 2800 бала окугандыгы. Элдик медиа, баарына сөз беребиз.